Көчөрбаев Нурбек Дүйшөнбекович 1995-жылдан тартып Чүй облусунун Панфилов райондук сот аткаруучулар кызмат бөлүмүнүн сот аткаруучусу кызматында 30 жылдан бери эмгектенип келет. Бүгүнкү күндө аталган бөлүмдүн улук сот аткаруучусу. Нурбек Дүйшөнбекович өз кызматында эмгектенген учурдан тартып сот адилеттүүлүгүн жүзөгө ашырууда ар бир ишке адилеттүү мамиледе болуп, иштеги функционалдык милдеттерин жогорку даражада жоопкерчилик менен аткарган мыкты адис. Мен, Нурбек Дүйшөнбекович, 1995-жылы Чүй облусунун Панфилов райондук сотуна сот аткаруучу кызматына дайындалгам. Ушул сот аткаруучу кызматында 30 жылдан бери эмгектенип келем. Ушул аралыкта биздин Панфилов райондук сот аткаруучулар бөлүмүндө биздин сот аткаруучулар аткаруу документтерин өз убагында толук жана туура аткарылышы үчүн мыйзамда каралган баардык чараларды жакшы көрүүдөбүз. Негизи сот аткаруучулардын иши сот системасынын акыркы, бирок өтө маанилүү бөлүгү болуп саналат. Алар сот чечимдеринин кагаз жүзүндө гана калып калбастан, иш жүзүндө аткарылышын камсыздап, жарандардын мыйзамдуу укуктарын жана кызыкчылыктарын реалдуу корголушуна шарт түзөт. Нурбек Дүйшөнбекович мүнөзү боюнча кичипейил, кесиптештерине жана жарандарга сылык мамиле жасайт. Жана ошондой эле Нурбек Дүйшөнбековичтин кызматына ыраазычылык билдирген жарандар аз эмес. Бул адам аябай грамотный жетекчи, өз ишин жакшы билген адам. Анткени себеби бул өзүнүн эле кол астында иштеген балдарына гана жумушун жүктөй берсең, ал өзү дагы биз кайрылган иштерибизди көбүн карап берди, көп жардам берди, көп нерсебизди чечип берди. Болом. Нурбек Дүйшөнбекович менен көп жылдан бери иштешебиз. Финанс кредит банкка чейин деле, башка банкта иштеп жүргөндө деле ошо Нурбек Дүйшөнбекович менен иштешип жүрчүбүз. Нурбек Дүйшөнбекович жөнүндө айта кетсем, өтө ишине дыкат, профессионалдуу ишин алып жүргөн киши, абдан чынчыл, ар дайым иштерин аягына чейин чыгарат.